Bizke de şunday buyursun degen azır sözler köyre uyup kalımda. Oşol sözlerge men aybay kaniyet bolup atam. Bu jerde azır adamdar bir-birine mınday da til düşünbösök da jürögüs menen бирдеке жылуулук сезип, кайсы жерде болсоң да ошо жата турган жериңе любой время таап келесиң деген ниетте туруп аттык да. Салам алейкум, кандайсыз? Умур ибадаттарыңыз кабыл болсун. Орозоңуз кандай өтүп жатат? Ассалам алейкум, Кудайга шүгүр. Азыр орозо мезгилинде ушу Меккеден баштаганыбызга аябай сүйүнүп атам. Чындыгында биз бундан бир 5 жыл мурун келдик эле. Анда толугу менен жакшы түшүнбөй биз өзүбүз Советтер Союзунда тармияланган адамдарбыз да ошондуктан терең жакшы маанисин түшүнбөй бир сыйра уландын атасы экөөбүз келип кеткенбиз. Бирок ошону маани бербептирбиз. Дагы деле ошо баягы намаз окуп атканыбыздын менен гана сүйүнүп жүрүп анан кийин ошондо анча мынчасын түшүнүп кеткенбиз. Зыярат деген эмне кылуу керек экен, кандай кылар экен, анан биз өзүбүз мындай кызматкер болуп иштегенибиз менен да анан дин жагынан көп бере албаптырбыз да. Анан эми азыр улан бизди кайра дагы бир сыйра барып көрүп келгиле, жаңыртып ибадаттар жасап келгиле деп ошентип бизге эми акыл айтты эле. Анан экөөбүз тең туура көрдүк, эми ошону барып да кайра дагы бир көрүп келели, дагы бир баягы немелерибизди ибадаттарыбызды жасап Алла Таала бизди дагы уксун, өзүбүз да ошо ибадат кылганга Кудайдын кулагына жетип биздин эмелерибизди кабыл болсун, дубаларыбыз кабыл болсун деп ошодон дагы жаңыланып алайлы деп дагы келип калганбыз. Ошол сүйлөмүңүздүн арасында 5 жыл мурун дагы келип кеткенбиз дедиңиз. Ошол учурдагы умра ажылык кандай эле, азыр кандай болуп калыптыр? Мусулмандардын өзгөрүүсү барбы? Мисалы биз бүгүн биринчи жолу келгенибизде Малайзия өлкөсүнөн, Индонезия өлкөсүнөн келген мусулмандарды көп байкадык да. Ошол сиздердин учурдагы адамдар кандай эле, азыр кандай болуп калыптыр? Биз келген учурда кышкы периодда келгенбиз. Бирок алда деле ушундай эл көп болчу. Азыр орозо убагында, Рамазан айында бул жерде эл адам да көп экен чынын айтканда. Анан кийин эми эң башкы өзгөрүүсү курулуштар көбөйүп кетти да аябай. Мурунку заманда ошол каабанын тегерегинде мечиттер аябай жайылып, көп-көп мечиттер куруп баштаптыр, кеңейип баштаптыр да. Анан эми ошол убакка мезгилге салыштырганда, азыркыга караганда, азыр убагында азыр ушундай мусулман адамдар аябай көбөйүптүр. Бирок ошол мезгилде деле биз деле ошол убакта деле байкаганбыз, ошо мусулман болгон адамдардын дүйнө жүзүндөгү баардыгы жүргөнүн бул ушул жерден да көргөнбүз да. Анан ошондо деле алар ушул ибадат кылып каабанын тегерегинде бул жерде аябай жылуу, эме ошол эч кандай мындай шарты жок болгондо эле ушул бир каабаны келип бир көрүп кетейин, ушуга бир ибадат кылып кетейин деген адамдар көп экенин ошондо байкагам. Ошол жерден тегерек чеке деле ошол жерде отурушуп, намаз окушуп, Кудайдан тиленишип тамак ашын деле ошол жерден отуруп жеп жаткан ошондо да көргөн элем. Азыр да адам да көп экен. Рамазан айында мусулман адамдар бузан да көп келгенин байкадым. Биринчи умурага келгениңиздерде балким кошунаңыздар, классташыңыздар, курдашыңыздардын баардыгына айтып туруп анан келген чыгарсыздар. Ал эми ушул экинчи жолу умурага келип атканыңыздарда бир туугандарыңыздарга айтып же купуя ойдон келдиңиздерби? Жок, эми азыр экинчи жолу келип атканыбызда деле эми билген адамдар болду. Биринчи кысымына деп келип атканда биз аябай кошуналарыбызга, туугандарыбызга баары чакырып мындай сүйүнүч болуп, биз балабызды ушул жака алып барып атат деп Кудай тамак өткөзүп, ошолордон кайра кагылайын Алла үйгө кайра кайрылып келүүбүзгө эме жол ачып бер деп элден бат алган элек. А бул жолу келип атканда чынын айтканда анчып жайылтып көп айткан жокпуз, эми баягы эме аркылуу, телефон аркылуу айтып аттык. Анан эми Кудай буюрса баргандан кийин тууган уругубузга, куда сөөктөрүбүзгө чакырып
дагы көйрөтмөсөн айтып берейин деп чечтик. 19 адамдан турган команда менен бул жака келдик. Анан дагы айрыкчасы сиздин туугандарыңыз, кудаларыңыз арасында сиз курактуулар келди. Дегеле ушундай команда менен келип умра ибадатын аткаруу канчалык деңгээлде сиздер үчүн жеңил жана кызыктуу экен? Тааныш анаң менен келсең аябай өтө жакшы да. Чынында биринчи жолу келгенде да биз куда сөөктөр менен келгенбиз анда да. Ушунда жакшы адамдарга туш келип, анда да ошо намазга жыгылып жүргөн адамдар, кудаларым бар болчу. Алар менен да мындай тез эле сөз табышып, жүрүшүп, бир туугандай болуп чогуу жүрүп, кайка барсак да билбегендерибизди билгизип, айтып, ошентип жүрүп аттык элек жакшы өткөн. Бул жолу да адам да жакшы болду. Анткени мен жолдошумдун бир туугандары менен келип отурам азыр дагы. Бул кишилер биринчи жолу келишип атат, бирок мен үчүн да булар келгени өтө жакшы болду да. Анткени өзүң туугандарыңдын арасынан ушундай көп келсе, ушинтип Алла ыраазы болсун, бизге да ушундай буйрусун деген азыр сөздөр көбүрөөк угуп калдым да. Ошол сөздөргө мен аябай канет болуп атам. Уланды биздин туугандарыбыз, менин төркүн төшүм, тагат акелери аябай жакшы билишет. Бул мусулман жолунда жүргөнүн көп жылдан бери жүргөнүн баардыгы билет. Анын эми ата энесин бир жолу алып барбай, эки жолу алып барып атат. Значит, ошо мындай уулуңуз менен сыймыктаныңыз деген адамдар көп болуп атат. Анан ошо Аллага шүгүр, Кудайга тобо кылайын. Туугандарым Кудай буйруса, мындан да көп келет деп ойлойм. Тайке тагаларынан да келет деп ойлойм. Ошондуктан Алла бизди өзүнүн үйүнө көп-көп чакырып турсун. Мусулман адамдарыбыз көп болсун. Элинде жеринде тынчтык көп орносун. Бала чакасы имандарыбыз кешиктүү болсун. Бул Мекке шаарына келгенде айрыкча жума күндөрү 3 миллионго жакын адамдар ибадат кылууга жетишип жатты да, адамдардын саны көптүгүнөн. Ошол учурда бир кызыктуу окуялар болдубу? Балким көчөлөрдөн адашып кетип, балким жамаат менен чогуу жүрүп эле адамдарды таппай калган учурлар, кайра жатаканага бир түн ортосунда келип калган учурлар болдубу? Ооба, андай болуп атат да. Эми биринчи жолу келбей эле, экинчи жолу келсем деле мен деле адашып атам азыр. Андай учурлар болуп, биз кызыктуу. Бирок эми мен мындай эми адашып кетип башка жака барып эмне кылып таппай калабыз деген ойду ниетте болгон жок. Мына жерде бул жерде азыр адамдар бири бирине мындай да тил түшүнбөсөк да жүрөгүбүз менен бирдеке жылуулук сезип, кайсы жерде болсоң да ушул жата турган жериңге любой время таап келесиң деген ниетте туруп аттык да. Алла тааладан суранып кайгылайын деп ошол биринчи күнгө келген күнү өзүбүз эми менен кызым менен адашып кетип, аябай узакка чейин 2 саатка чейин жүрүп калдык. Бирок ал күнүбүз биз үчүн аябай жемиштүү жакшы күндөрдүн бири болчу. Анан кийин ошо чынын айтканда Мекке шаары үчүн биз ибадаттан тышкары саякат жасап келдик деп да айтсак болот да. Биз көрбөгөн алысыраак жерлердин кандай эмелери бар экен ошону көрдүк. Анан бул биринчи курулуп аткан Меккедеги эски шаар тарапка жака кетип калыптырбыз. Ошол жакта кандай мурун кандай жашоо болду экен, кандай курулуш кандай экен, анан азыркы өзгөрүп аткан жактар кандай экен ошону көрүп калдык да. Ага да тоо кылам. Значит, бизди Алла Таала ошо жака да түрткү кылып, булардын жашоосу мындай болгон деп мүмкүн көрүп койгула деп түрткү бергендир же ошол жака барып адашып ошол жакты да көргүлө, булардын жашоосу да мындай бар, ошолорду силер менен сааштырып көрүңдөр деп да мүмкүн ошол жака алып барып койгон болуш керек. Анан эми азыр ал жерден аябай жакшы түшүнүп калдык, эми түз бар түз келгенге аракеттенип калдык. Эми эң кызыктуу жерин бир суроо берсек, өзүңүздүн балаңыз ошол 19 адамды топтогон умра башчысы болуп келатат. Деги эле кичинекей кезинде сиз балаңызды ай оң жака тур, сол жака бас, мындай жүр, тигиндей жүр деп айтат элеңиз. Эми бул жакта умра башчы болуш кандай экен, балаңыз сизге бул ибадатты аткарыңыз, тигиндей кылыңыз деген учурларды бир айта кетсеңиз. Ооба,
biz balağız kayva jakşı tarbiya bergenimiz de oylaybız. Ankeni bul balağın çekiligin köp körgönümes biz. Jalan izdenüde jürgön. Bu okuu jağınan da izdenip, sport jağınan da izdenip, köp özü şunday eme izdengen bala ol üçün kiçeke kezinen ele. Anan biz bul balağa aybay koşumçu olduqta jakşı bilim alganga, köyrük üyrөнгөнгө ушундай эме кылдык. Анан азыр эми бул балам бизге кайра көп нерсени үйрөтө баштады. Ага тоо кылам. Могу ислам дини боюнча биз атасы көйүстөн советтер союзу болгондо тарбияланып калганбыз. Анан ошондуктан көп нерсени биз түшүнбөдүк. Анан эми балам ошол эме жагынан өкөстөн талаша албайбыз, жеңилип беребиз. Анан улан эмне деп айтса ошого макулдугубуз. Ana sizlerden üyübülüde bir başkaça da misal ben Ula Mırza menen işteşip alganıma köp tögön yıllar bolup kaldı. Interview alıp atkanımda dagı bir Kıtay mamlekette görgön. Anan ar bir baskan jerin, ötkön jerlerin cifraların jattı olgan, adamların attarın jattı olgan, kimde kimdin toyunu varsa al cifra mınçancı çisloda bolgon dep. Degele bul zeyindüülük emneden payda bolgon dep oylaysız. Sizdin joldoşuñuz dagı oşondoy cifralarga tak kilet, özüñüz dagı belki oşondoy сандарды жаттоого бир мындай ыкмаларыңыз болгон чыгар. Бул эмнеден болушу мүмкүн деп ойлойсуз? Биринчиден наследственность берилиши мүмкүн. Атасы мыкты киши негизи. Цифровой данныйлар жакшы айтат, көп китеп окуган, көп немелерди түшүндүрүп бере алган, жогорку билимдүү. Анан экинчиден уландын өзүн дарамети болуш керек деп ойлойм. Анткени изденүү керек да адамга. Канчалык көп изденсең, ошончолук көп билим алсаң, эме кылсаң, ошонун баары эс тутуму күчтүү деп ойлойм. Ошо эс тутумунун күчтүүлүгүнөн биз балага туура тарбия бердик деп ойлоп атам. Анан ошол билим алганга эмеге ынтызар болгондон кийин биз ошонун баарына буга жол ачып бердик. Значит, азыр эми башка өзүнүн калган иш аракеттеринин баары өзүнүн колунан келип атат. Ага тоо кылам. Шүгүр, биз муну жолун гана ачып баштап койдук, эми калганы өзү жасап атат деп ишенем. Ибараттарыңыз кабыл болсун. Сизге дагы эми ошол эле суроону берсек, Мекке шаарында же Мадина шаарында бир ыйлаган учурларыңыз болдубу? Болсо кайсыл учурда, балким намаз учурундабы, же элдердин баардыгы уктап жатканда, тахажут учурунда туруп бир дуа кылганда учурда ыйлаган учуруңуз болдубу? Ооба, мен өткөндө келгенде да ушул Мухаммед пайгамбардын эмесине келгенде, кабрына келгенде ошол жерден ошол кишинин күмбөзүн көргөндө да аябай ыйлап, суранып, жалбарып, жалынып Алла таалам кагылайым бизге иман бер, ырыск эшик бер, бала чака амандыгын тилеп, эл журтунун тынчтыгын тилеп, ошолор боюнча ошол кезде ыйлагам. Азыр да ошол жерден ыйладык. Анан кийин ошо кече жана бул жака Меккеге келгенде биринчи жана кабырды көргөндө дагы Кудайдан буркурап көп нерсени тиленип сурандык. 65 жашка келдиңиз, айтсаңыз 65 деген жаш кандай экен, убакыт бат өткөнүн бир мындай мисал кылып кетирип кетсеңиз. Убакыт деген эми учкан куш деп айтат го бизде. Убакытты вообще бизге ченемсиз берсе аябай жакшы болмок, бирок өзүбүз мына эмеге карата ченелип калат экен да, чынын айткандачы. Анан ошону туура пайдаланганга ар бир адам ошону туура пайдалана билсе эң сонун болот экен. Кайсыл убакта кандай кылып пайдаланышты биз толугу менен дагы да түшүнө элекпиз. Ошону түшүндүргөнгө жаштар, силер аябай аракетчил, күчтүү, мыкты инсандардан болуп тарбияланасыңар. Убакты туура пайдаланганга билинип, анан көп нерсеге жетишүүгө болот да. Биз чынын айтканда ошону туура пайдаланбак. Эми толугу кылам, ошо 65 жашка чыкканга чейин Кудайга шүгүр, неберелүү, бала чакалуу баардыгы болуп атат. Азыр эми неберебизди ошо туура тарбиялаганга аракеттенип атабыз. Эми биздин ата энебиз өзү сабатсыз кишилер болгон, бирок туура жолго тарбиялаганга аябай мыкты кишилер болгон.
Kuday buyursa ibadattarıñızdı dagı ulantıñızdardı kalap ketebiz. Emi süylömdün ayağında degеле jalpı kırgız eline özüñizdin bir kayrıla turgan sözüñiz, nasahatıñızdı айта кетсеңиз. Себеби тынчтык болгон өлкө канчалык тынч болсо, өнүгү өссө, ушундай умра ибадаттарына кенен келесиз, эркин келесиз. Ошол мамлекеттүүлүктүн бир баалуулугун айтып, бир коомчулукка кайрылып жазап кетсеңиз. Ошо кыргыз элине каалайт элем. Биздин элибизде жерибизде тынччылык болуш үчүн чынында өзүсүн башчыбыз мыкты киши болуш керек. Ошого аябай жардам беришибиз керек. Бизди азыр деле ушул убакка чейин деле түшүнбөгөн адамдарыбыз көп. Анан ошол кишиге кошо жардамдашып, анан мына ислам динине эмерек көбүрөөк элибиз көбүрөөк ушуларга ишинип, анан кийин моундай жана бизде азыр чар жайыт болгон көп эмелер болуп атпайбы? Өзүмчүлдүк, адамда өзүмчүлдүк үстөмдүк кылып атат. Менде байлык болсо экен, башкада болсо болсун, болбосо жок боло берсин деген ошондой өзүмчүлдүк көбүрөөк болуп атат. Ошол жок болсо, элимде жеринде тынччылык орносо, баары жакшы болот деп ойлойм. Аман болойлу баарыбыз. Аллахым колдоп турсун. Кудай буйурса ден соолук болсун, жалаң гана жакшылыктардын, ийгиликтердин үстүндө жүрө берели, өмүрүңүз узун болсун.